Бүгүн 18-февраль улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин жетекчиси Камчыбек Ташиев Баткен облусуна барды. Ал Германиядагы дарылануусунан кийин Бишкекке учуп келип, дароо эле чек ара маселесин жеринен көрүү үчүн облуска бет алды. Ташиевди Баткен аба майданынан оюнчакты мамлекеттик кызматкер тосуп алды. Ошондой эле аба майданда чек ара маселесин чечип берүүнү талап кылган жана Касаминг долбооруна каршы бир нече адам плакаттарды кармап турушту. Ушул тапта Камчыбек Ташиев Баткенде чек ара чыры чыккан Аксай Кукташ айылдарына бет алды. Соңку күндөрү Баткен Алабука райондорунда Тажикстан менен чектеш аймактарда жергиликтүү тургундар менен коңшу мамлекеттин жарандары ортосунда жер талашка байланыштуу чыр чатактар катталган. Буга чейин Камчыбек Ташиевтин Германиядан келип, аэропорттон түз Баткенге учары кабарланган. Эске салсак, 15-16 февралда Бишкекте Тажикстан менен болгон чек ара чырына байланыштуу митинг өткөн. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасынын Баткен облусундагы иш сапарын кабар маалымат программасынын кечки 18:00 чыгарылышында толук маалымат ала аласыздар. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев түштүк региондун көзөмөлдөйт делген Дженго кайманаты менен таанымал Кримтөөл Кадыр Досоновту кантип кармаганы туурасында айтып берди. Учурда ал чек арадагы кырдаал боюнча Баткен облусунун тургундары менен жолугуп жатат. Ташиевдин айтымында чекистер Дженгону кармоо үчүн 3 ай бою артынан аңдып жүргөн. Аны кармайын десең эле Баткен аркылуу Тажикстанга кирип кетет. Бир канча убакыттан кийин кайра Кыргызстанга чыгып келет. Кармайын десең дагы Тажикстанга кирип кетет. Акыры Тажикстандын УКМК төрагасы менен сүйлөшүп, чек арасынан кууп чыгартып, анан кармандык деди Ташиев. Өткөн жылдын октябрь айында кызматтан алынган Манас эл аралык аэропортунун төрагасы Мурат Примбердиев кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматынан билдирди. Буга чейин башкы көзөмөл органы Манас менеджмент компания жабык акционердик коомунун жооптуу адамдары тарабынан чет элдик компанияга эл аралык каттамдар аркылуу жүк ташууда атайын коррупциялык схема түзүлгөнүн жана мамлекетке ири суммада зыян келтирилгенин аныктаган. Аталган иштин алкагында аэропорттун мурдагы төрагасы Мурат Примбердиев коррупцияга шектүү катары 17-февраль күнү кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда тергөө иштери жүрүп жатканы айтылды. Жакында эле башкы прокуратура тарабынан Манас аэропортунун мурдагы төрагасы Эмир Чукуев кармалып 2 айга камакка алынган. Ал эми Бишкек шаарынын мурунку мэри Албек Ибраимовго да жогоруда коррупциялык иштерге байланыштуу дагы бир айып тагылган. Бишкекте 2015-жылы теракт даярдап издөөдө жүргөн эл аралык террордук уюмдун согушкери кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Эл аралык террордук уюмдун мүчөсү Кыргызстандын жараны 16-февраль күнү атайын кызмат жүргүзгөн контртеррордук иш-чаралардын алкагында колго түшүрүлгөн. УКМК тактагандай, ал 2015-жылы жайында Бишкекте атайын операциянын жүрүшүндө качып кутулуп, андан кийин жашыруун террордук уюмдардын катарында өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн издөөдө жүргөн. Учурда кармалган адам УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Ош мамлекеттик университетине мурдагы билим берүү жана эл министри маркум Канбек Исаковдун ысымы ыйгарылат. Тиешелүү токтом бүгүн Ош шаардык кеңешинин депутаттары тарабынан колдоо тапты. Эми аталган чечим билим берүү жана эл министрлигине сунушталат. Канбек Исаков 1993-жылдан тарта Ош мууда эмгектенип, 2011-2019-жылдар аралыгында окуу жайды жетектеген. Ректор болуп турган маалында Ош муну жаңы деңгээлге чыгарып, Борбор Азиядагы эң мыкты окуу жайлардын катарына кошкон. Былтыр 12 ноябрда оорудан улам 51 жашында дүйнөдөн өткөн. Канбек Исаковдун ысымын ыйгаруу сунушу буга чейин жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн болчу. Ош шаарынын бюджети 2021-жылга карата 1,357,700,000 сом болуп бекитилди. Тиешелүү токтомду бүгүн шаардык кеңештин депутаттары кабыл алды. Жыйынга калаа мэри Талайбек Сарыбашев катышып, депутаттардын суроолоруна жооп берди. Беле кетсек, узлаган 2020-жылдын бюджети 1,325,600,000 сом менен бекитилген. Быйылкы казына 32,1 млн сомго көбөйдү. Өкмөт саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги, билим берүү министрлиги жана Бишкек мэриясына жума ичинде балдарды медициналык кароодон өткөрүүнү тапшырды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлады. Ага ылайык, бүгүн биринчи вице-премьер Артём Новиков балдардын пневмонияга чалдыгуусуна байланыштуу кеңешме өткөргөн. Медициналык кароодон мектепте кадимки тартипте окуп жаткан окуучулар өтө турганы маалым болду. Биринчи вице-премьер мектеп жана бала бакчаларда коронавирустун белгилери байкалган бөбөк, жеткинчектерден ПЦР тест алуу тапшырмасын
берген. Ошондой эле 14 жашка чейинки балдарды медициналык көзөмөлдөн өткөрүү боюнча иш-чаралардын планын түзүп, мамлекеттик жана жеке менчик медициналык жайларда өз каалоосу менен сасык тумоого каршы эмдөө жүргүзүү да табышталган. Бишкек шаарындагы ири кинотеатрларга имараттарынын алдыңкы бетиндеги көрүнөк жарнак афишалык баннерлери менен LED мониторлорду алуу талабы коюлду. Бул тууралуу Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасы кабарлады. Мекеме Алатоо, Россия, Манас жана Октябрь кинотеатрларынын жетекчилерине тиешелүү билдирүү жөнөткөн. Акыркы убакта бул имараттардын маңдайы кино премьеранын анонсуна, афишалык баннерлерге дегеле жарнамаларга толуп, дээрлик фасад көрүнбөй калды деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Бишкекте кайрадан афиша чаптаган тумбалар пайда болору айтылды. İçki İşler Ministerliğinin güzöt kızmatına 55 yıl toldu. Buğa baylanıştuğu Ош шаарына кызматкерлерге төш белгилер жана ардак грамоталар ыйгарылды. İşçirağa güzöt kızmatkelerin ardagelleri de gelişti. Alar mından arı da eldin koopsuzluğun, tınştığın saktoğu janırıp iştey turganın bildirişti. Güzöt kızmatı mülktördü korgo jana tonop ketü, uğurlu kılmıştarın aldın algan kızmat. Anda Ош шаарында 132 kızmatker emgektenet. Ölkö boyunca 37 bölüm iş alıp barat. Atalgan kızmat 1966 yılı tüzülüp 2002 жылы 18 февраль күзөт кызматкерлеринин кесиптик күнү катары белгиленип келет. Күзөт кызматы деген атайын токтом чыгып, мына бүгүндөн ошол жылдан баштап биз күзөт кызматы намын алып туруп, мына бүгүнкү күндөн баштап элдин, мамлекеттин кызматын аткарып жүрөбүз. Негизги биздин кызматтардын бири болгон бул коомдук коопсуздукту камсыз кылуу, кылмыштуулуктун алдын алуу, кылмыштуулук менен күрөшүү, жол эрежесин камсыздоо, андан сырткары келишимдин негизинде түзүлгөн келишимде баягы элдин жана мамлекеттин мүлкүн бүгүнкү күндө сактап келебиз. Мына бүгүнкү күндө республика боюнча 37 күзөт бөлүмдөрү түзүлгөн. Кече Бишкек Ош Уна жолунда 92 000 куб метр кар атып түшүрүлгөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кырсыктарды алдын алуу үчүн артиллериялык куралды колдонуп карды атайлап атып түшүрүү иштери Чычкан капчыгай менен Көчкү булак тилкесинде жүргүзүлгөн. Жалпысынан 17 февраль күнү 92 000 куб метр кар көчкү атып түшүрүлгөн. Көчкүнү атайлап түшүрүү үчүн 28 снаряд атылып, 5 жарылбай калган. Кеч киргендигине байланыштуу көчкү түшүрүү иштери аяктаган. Бүгүн кайрадан улантылганы кабарланды. Соңку 2 күн ичинде 38 дана снаряд атылып, жалпысынан 113 000 куб метрден ашык кар көчкө түшкөн. Коопсуздукту камсыздоо жана кырсыктын алдын алуу максатында жасалып жаткан иштер 20 февралга чейин уланат. Жырмасынан 23 февралга чейин аба ырайы кескин өзгөрүшү. Көпчүлүк аймактарда жаан жана кар жаашы күтүлүп жатканын айтып, өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратты. Маалыматка караганда 21, 22, 23 февралда түнкүсүн Чүй, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын кээ бир райондорунда жаан-чачын каттуу жайт. Абанын температурасы төмөндөп, Чүй өрөнүндө түнкүсүн -1, -6 градус, күндүз -2, +3 градус болору айтылды. Талас өрөнүндө түнкүсүн -2, -7, күндүз -2, +3 градус. Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында түнкүсүн 5 градуска чейин суук, күндүз 3 градуска чейин жылуу болору күтүлүп жатат. Мындай туруксуз аба ырайы энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана кышкы жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Автокатализатор ар бир унааларда болушу шарт, анткени ал машинадан чыккан зыяндуу заттарды фильтрлеп, абанын булганышынын алдын алат. Бирок Кыргызстанда 80% унааларда катализатору жок же иштебейт. Ошондуктан мындан ары катализатору жок унааларга айып салуу каралууда. Мыйзам боюнча жеке жактарга 7500 сом, ал эми юридикалык жактарга 23 000 сом айып салуу каралууда. Мурда МАИ кызматкерлери унаалардын техникалык абалына дагы текшерүү жүргүзүп, талапка жооп бербесе айыппул салып келишкен. 2012 жылы мындай текшерүүгө тыюу салынып, мыйзам жокко чыгарылган. Жол тескөөчүлөрдүн айтымында мыйзамдын алынып салынышы жол кырсыктарынын да санын көбөйткөн. Бизде өтө контроль күчтүү болуп, транспорт каражаттарын азыр жогоруда айтып өткөндөй ар бир металлга көңүл бурулат эле да. Азыр эми кандай өткөзүп атат, аны бизге
дайынсыз. Техникалык кароо жөнүндө мыйзам алынып салынгандан кийин Кыргызстанда жашыруун жаңы бизнес төптөлгөн. Ал унаалардын катализаторун алып сатуучулар. Катализатор дүйнөлүк деңгээлде тартыш болгон металл палладийден жасалгандыктан анын баасы да кымбат. Бүгүнкү күндө катализатордун соодагерлери ээн эркин иш жүргүзө башташты. Интернет айдыгында миңдеген жарыялар кездешет. Эң арзаны 10 000 сомдон башталат. Ал арада уурулар да көбөйгөн. Бишкекте унаа жуучу жайдан белгисиз бирөөлөр Lexus үлгүсүндөгү унаанын 2500 долларлык катализаторын уурдап кетишкен. Кылмыш иши уурулук фактысы боюнча катталган. Мен ачкан, караган катализатор жок, чистап кетип калыптыр. Абайдагылар, штабайдагын айдоочулар, сак болгула машинеңерге. Абаны зыяндуу заттардан коргоп турган автокатализатордун кескин азайышы экологдордун тынчын алган. Мындан улам атайын мыйзам долбоору иштелип чыгып, коомдук талкууга коюлду. Сунушталган мыйзам долбоорунун шарты боюнча экотехинспекция унааларды текшерип, катализатору жок болсо айыппул салат. Буга чейин азыркы мыйзамды жасап бүткөнгө чейин кандай болот депчи, мында изилдегенибизде ушундай көпчүлүк ушундай маалыматтарга ээ болдук. Баягы автоунааларды чет мамлекеттен ташып атканда дагы ошол жакта эле кыттырып, ошол жакта эле саткан фактылар бар экен. Мен билишимче Ош шаарында бир 3-4 пункт бар экен. Даже бул жашыруун эме эле, ошо ачык айкын эле биз катализатор сатып алабыз. Катализатор прием кылабыз деген жарнактарды берип аткан фактылар бар. Аларды биз ошо баягы барып неге катализаторду алып атасың? Мыйзамсыз деп, мыйзамда жок болгондуктан биз сунуштарды берип келгенбиз да. Эгерде мыйзам күчүнө кирсе, мурда 10-20 000 сомго катализаторун саткан айдоочулар эми 2 эсе кымбатка сатып алуусуна туура келет. Эксперттердин баамында Бишкек шаарындагы ыш 3-4 жылдын ичинде Ош шаарына дагы келип жетиши ыктымал. Азырда шаардын борбордук 3 бөлүгүндө ыштын көбөйүүсү байкалган. Мунун негизги 2 себеби катары унаалардын көптүгү жана көп кабаттуу үйлөрдүн чар жайыт салынып, шаардын экологиялык каркасы бузулгандыгы айтылууда. Абанын аба коридорлору болушу керек шаардын ичиндечи. Аны кайсыл гана шаар курбасын, ошол шаарды куруп аткан мезгилде анын экологиялык каркасы деп коет. Экологиялык тутуму болот да. Ошол жердеги жанагы микроклимат кайсы скверде сакталыш керек, кайсы бульвар эмеде паркта болуш керек да. Анан ошо аба агымдары бул ошо шаардын жайгашуусун караганда экологиялык каркасын түзүп алып туруп, анан ошол жерде аба агымдары менен шаардын абасы айланып тазаланып туруш керек эле. Дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө катализатору жок унааларга акчалай жаза каралган. Акыркы 5 жыл ичинде дүйнөлүк деңгээлде катализатор жасалган палладий металлы дефицит болуп, баасы кескин өскөн. Аталган металл унаалардан сырткары стоматологияда, тиш жасоодо колдонулары айтылып келет. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.